Правильно, чё? Да, перетарь. Общая история.
Şay türediniz mi? Ne, ne zaman tüket de. Taş inüyüzden ayıldaşları, akeleri, Can Temir inüyüzden ayıldaşları, akeleri miyen çok oturuz. Cevapınızlarına assalamu aleyküm. Hürmatlı katılımcılar, Nurkey YouTube kanalının konuşmaları. Kutman okununuzdur miyen. Buyursa 12 Mart 3. ay 2023 yıl. Bişkek vaktisi boyunca saat buyursa 17:27 Bişkek şaharından jalpıңыздарга салам айтабыз. Онда биз Бишкек шаарында, Кыргызстанда тагыраагы болуп аткан эркектер аралык лигасына чагылдырып берген аракет кылайлы. Сиздер болсо жайлуу ураак отуруп алыңыздар. Буюрса бул оюнда Лош Отор командасы менен Улар командасы. Лош Отор командасында өзүңүздөр билгендей Нурмухаммед Токтоев жана Азирет жана Жан Темир деген үчтү оюнчуларыбыз бар. Сары кара түстөгү форма чандарынын арасында. Ал эми Улар командасында дагы өтө күчтүү оюнчулар, эки команда тең күчтүү. Yeten öz üstü de daha. Erem, onlar men anlaştık ki nasıl? Erem de. Burun Erem, Erem'ge bale geçti de. Evet. Alıştan bak, alıştan. Emeği adamlar çok bozuk. Alıştan tezle on olup gidip dedi. Жакшы, көрдүңүздөрбү? Номер 1 болейшик. Жума кылбай экенбиз. Ушул залдын көркүнө көрк, шаңына шаң кошкон ошол бай экенбиз. İnternetten de görüyoruz. Ben de birinci yolu görüşüm. Hazır cana Swiss-Tog var. O şal Swiss-Tog'un alıp çıkarttığı. Baleyi de etip başlayın. Группаларга мүмкүн болсо таштап коюңуздар туугандар. Жан Темирдин оюн байкайлычы. Москвада билесиздер, Москвага оюн коргонда бир аз путуну кокус сатып алган болчу. Буюрса жакшы. Мына 14-нчү катар саны менен. Андан сырткары 5-нчү катар саны менен Нурмухаммед Токтоев, 7-нчү катар саны менен Азирет деген инибиз өтө жакшы чыгып атат ошол инибиз дагы. Кечеги оюнун тарта албай калдык. Бүгүн атайын ушул командалардын оюн тарткан келдик. Старды ошол алган. Жолдор мына бул эмес. Жок, иштү. Эмес. 2022-де ошол эмес. Чөйрөп койгон экен.
Ошотор командасынын жигиттеринин бойлору бардыгы бирдей экен. Байкадыңыздарбы? Арасында эки гана оюнчусунун бою бир аз узунураак экен. Экинчи жана кайсы номер? Экинчи жана 4-үнчү катар саны менен. Калганы бардыгы бирдей. Ал эми улар командасында дагы бою узун. Бир оюнчусу бар экен. Калган балдарын бою бирдей. Оюндун башы менен мен таш инимдин айылдашын көрсөтүп коёюн. О, туган, атыңыз ким эле? Шабдан деген акебиз бар экен бул жерде. Таштын айылдашы Москвадагы номер 1 эме бар, билесиздер, либеро. Жакшы, эки командага тең ийгилик. Чында мен алдан биринчи жолу көрүшүм, мага унайт. Кызыктуу көрүнүп атат ошо Жумабек бай экенсиз. Жакшы. Оюн башталды. Байстанда келген. Байстанда Москва келген. Жок. Ебали, зирет. Аут. Жакшы. Эсеп сандары 4-1. Жантемир! Тосма жок, тосма жок болуп атат. Жок. Жан Темирде. Жакшы. Ха-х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 а
Polya, polya, polya. Tuvalet kar, bir bet, çok iyi. O sana kayga cevap. Ha, jakşı esep sanları 4-6. Bolgonu birinci partiya tuğandar. Ekinci, üçüncü partiya alan oyuncular. Kerametin körgözü başlayıp. Özünüz de jakşı bilesizler. Jakşı. Demir. Jakşı. Ова туган два реста болуп атат. Я. Кимден алыш керек эле? Федерация. Федерациядан. Аз жолугабыз а бүтөйк прямойда эле, га? Прямой эфирден эле жолуга. Бүтөйүн жолуга. Э, ошондой болчу. Жакшы. Так, эсеп сандары. 5-8. Так, 9-5. Оля. Да, эсеп сандары 10. 10-5. Мен устат алдым дей. Сабан, чек. Ачана. Номерин берип койгонсуң? Жок, аз өзүнө чалып айтам. Чалып. Э, бурик. Да, жок. Да, жок, бул балага берейин. Тартып камалай. Алло. Да, салам алейкум, кандайсың, бекке? Жакшы. Көчө эли сураштырганмын да бир сыйра ошо медиа жагынын ким жооп берет десем эч ким таппай койгон да азыр буга келип калды как раз. Болбойбу эмне? Жок, вот ошол. Биз Москвада тартып жүргөнбүз да, если эметсе сиздин өзүңүз келе жолугайлы. Так, сиз атыңыз ким эле? Кылыч. Кылыч байке. Мен ушуну бүтүрөйүн, анан сизге жолугам макулбу? Все, макул, мен. Так, Кылыч деген федерация башчысыбы, ушул медиа жагына жооп береби, алып атат. Жакшы, эсеп сандары 9-12. Жакшы. Жарып кетти. Эсеп сандары 10-13. Спасибо.
Berge bırak. Tamam, o kadar karmaydı. Bu var ya. Yok oğlum, cübe Yaxşı, hesab səndə 15 11. Boşdur. Əzizət belə. Qaçma, qaçma. Qaçma. Qara boş gedək boşa. Qaçın. Qaçın. Ulan dərdli oynayır da çox. Şirin durur. Bir də sən kaç sosuna qara oldu da. Kaçsana kanada da var. Ben az görü oturuyorum ha. Kudre sen hı görüp etem de. Online gitti de o zaman. Zuhucu öyle tutayım da uyku oluyor. Zaten o kadar zayıf şahesini taktırdı gibi. Ha, hesap sandarı 13-16. Can Temir. Алдына темке чуркайт, артынан метр. Что-то ойын сус. Ойын сусты отат. Чужой мяч. 18-14. Üstünden getirdik, koy üstünden. Sepsandar 19-15. Başka komandalar düzgün etken de bu. От логаут. Yeah.
Kırmış kol koyan bu ya. Ağız biriz bro. Tak 25. Ha minta. Minta altını koyken 24-18. Ben yürüyorum. Ne oluyor? Kaç tane? Çok kötü. Var. Hadi gel. Kimle? Ağız açalım. Ben bol bol ısla bir gün. Bol bol. Так, бізге рұқсат бермеді туғандар. Так, біз әмеге жолға